Жаш кыздарыма айтарым: азыркы сүйүүлөр силерди алдап койбосун, тоок сүйүүлөр алдап койбосун. Анысы огородунан гүл келип, гүлдү үзүп келип берсе, ага алданып калып, бир жакшыраак унаада келсе, анын машинасына чыгып кетип калып, киного алып барып койсо, киносуна алданып калып, өмүрүңдү, жаштыктагы эң таттуу баалуу нерсеңди, жаштыгыңды өткөрүп койбо. Ичүү, чегүү, жыргап жашоо сенин жашооң эмес. Сен билип атасың, жан дүйнөң менен сезип эле турасың, ошол нерселер сени чарчатты, ошол ырахаттар сени кыйнап жатат, эзип жатат, кыйналып жатасың. Эртең менен турганда коркуу менен, миңдеген ойлор менен ойгоносуң, анан ошол күндүк ырахат жашоого кирип кетип атасың да. Билесиң таза жол исламда экендигин, билесиң тахажжуд окусаң ырахат аларыңды, билесиң иман исламга кайтсаң, өзүң билбеген жаңы жашоого кирериңди. Бирок эмнеге өзүңдү өзүң алып качып атасың? Эмнеге качып, кайда барасың? Жаштыгың туруктуу эмес, бул фигураң ошол бойдон тура бербейт. Бул сулуулугуң, жигиттерди алдаган азыркы сулуулугуң ошол бойдон тура берет деп ойлойсуңбу? Кээ бирөөлөр фигурасын баласынан аяйт. Балаңдан аяган фигураңдын кимге кереги бар? Башкаларды кызыктырышпы? Айтайын дегеним, жаш кыздарга, 17, 18, 19, 20, 25ке чейин көзүңдү кысып жаша, эрге тий, кайт, бул жолуңан кайт.